Квартира издеп жатсаңыздар, рассрочка, ушул видеону аягына чейин көрүңүздөр. Ассаламу алейкум, сиздер менен Айбек, Кут компаниясы. Так, мына бизде азыр сонун сунуш бар: 38 метр квадрат, бир бөлмөлүү. Киргенде эле прихожаясы 5,24, сразу эле оң жагында санузел и түз киргенде эле кухня. Кухнясы 11,5 квадрат метр, залы чоңураак, 16,5 квадрат. Бул болсо, мындайча айтканда, ай сайын төлөмдөрү жеңил, 5 жыл рассрочкасы менен, баштапкы төлөм 880 000 сом берип, ушундай үйлөрдү алсаңыз болот. Үйлөр болсо 3 жылда бүтүп берилет. Мынакей, лифт каралган бул жакта, бир коридору кенен. Анан ушул жерден рассрочкага однокомнатный болбойт, бизге чоңураак двухкомнатный квартира керек десеңиздер, мынакей, двухкомнатный квартиралар да бар, байкасаңыздар болот. 55 метр квадрат, прихожкасы, прихожая тоже кенен, мебели батат, мебель койсоңуздар болот, санузел, сразу эле спальня болуп кетет, потом гостиная спальнянын жанында и прихожкадан сразу түз киргенде эле кухня, мынакей, 12,5, почти 13 квадрат экен. И бул жерден мына байкасаңыздар болот, балкон, бул жак панорамный болот, мына стеклянный болот. Ушундай чакан 55 метр квадрат двухкомнатный квартира бар. Сиздерге бааларын тааныштырып кетейин. Мынакей, баалары, мынакей, эки бөлмөлүүнүкү, мына, 55,4 метр квадрат, общий суммасы 5 606 480 сом, ай сайын 80 200 сомдон төлөйсүздөр. Бул эки бөлмөлүүгө. Бул жакта болсо, мынакей, бир бөлмөлүүлөрдүн баалары бар, мынакей, 23, 38, 39, 45, 42 метр квадрат. Бул общий, жалпы баасы. Анан бул айына төлөмдөрү. Если ушул квартира боюнча кызык болсо, сиздерге проект планировкасын жиберем, байланышыңыздар, WhatsApp номерлерди калтырып кетем.